Взятка албай элесиңерби? Жок, эй. Взятка кантип алабыз? Аны окуп калдың беле? Асмандан түшкөн. Асмандан түшкөн. Айдоочулук күбөлүгүмдү үйгө унутуп калган болсом, канча сом штраф болот? Үйгө унутуп калсаңыз, 1000 сом болот, 122. А досумдун машинасына унутуп кала турган болсомчу? Айырмасы жок. Анан ошондой эле сиз деле документиңерди жаныңарга салып жүрбөйсүзөрбү? Болду, азыр алып келем. Уяты жоктук кылып атасыз. Туурабы? Көргөзүп берейинби уят? Көрсөтүп бериңиз. Эмне кылып көрсөтүп берейин? Кандай көргөзгүңүз келип атат? Эй, бери кел да, качпай, омай. Эй, качпа, токтопту, бир минут. Качты эми. Эмнеге? Сатып алдыңыз беле, жок алдыңыз, ошону айтыңыз. Каякта сатып атат? Каякта сатып атат? Ошо праваны сатып алган. Ошо каякта сатат экен? Сатасыздарбы? Жок, мыйзам бузуп атамбы? Жок. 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 Мыйзам бузбай элемби? Анда мону алып коюңуз анда. Мону видеосъемка запрещенный. Ушул эле? Ушуну эле алып коюңуз. Просто биякта. Сүрөтүңөрдү салыштырып коеюн. Эми чечкиле шашкыңарды. Окшошпой атат алдык сүрөт менен. Эми окшошту. Жазып Мен сизди тааныйм, сиз мени тааныйсыз. Жок, мен тааныбай элем сизди. Тааныйсыз. Ким атыңыз? Постоянно эле менде турам да. Атыңыз ким? Сиз постоянно өтөсүз мени. Жок, постоянно өтпөйм мен бияка. Мен Караколдо турам вообще эле. Билем, мен сизди тааныйм. Мен таансам. Айтпай эле коеюн. Эмнеге? Жок, атыңызды айтпай эле коеюн, тааныйм сизди. Жакка тура болбойт. Эмнеге? Жакка жылдырган шеф келсе, машинасын кийет да. Жок да, знак жок да. Иә. Шефтин орду дейм. Бул шефтин орду кабинеттин ичинде. Биякта деген знак жок болгон себептен любой жака токтосо болот. Биякта шеф сатып алган эмес. Түшүндүңүзбү? Түшүндүм эми мындай. Болду да анда, түшүнсөңүз. Тозгон уруксат барбы? Тозбойлубуз го, эке. А мен эмнеге токтоп атам? Эмнеге токтоп атам? Айтпайсызбы, обгон алдың, мен ошол себептен тозуп атам. Көрүп турдук да ошо сиз. А каякта турат? Населенный пунктта обгон алган болбойт деп. Эмеде знак турбайбы, байке? Конкин уже айылы. 5.22 деген знак ал. Ал знактын аты 5.22 деген. Ограничение 60 деген. Ограничение 60, населенный пункт. 60тан 69га чейин. А обгон запрещенный каякта турат? Обгон жок мен. Баштада отур, байкеси. Сиз тозгонго болбойт. ГАИ эмессиз. Анда ГАИге жумушка кирип алган, каалашынча тозгула, ПДДны үйрөнүп алып. А населенный болот обгон. Мандраж болуп, баары 20 менен келатсаң, артынан 20 менен ээрчип кете бермекпи. Бияктан 69га чейин уруксат. Все, давайте, э?